Буюрса, баардыгыңыздарга мамлекет тарабынан жардам да берилет, мамлекет тарабынан каралат. Эң негизги маселе бул жерде ошо өзүңөрдүн тартиптүүлүгүңөр. Мына көптөгөн жабыр тарткандарды негизинен биз мына ошол кырдаал болгондон бери 4-5 күн убакыт өттү. Ошону анализдеп карап чыксак, жабыр тарткандардын көпчүлүгү ошо мыйзамды сактабаган негизинен болгон. Мыйзамды сакташпастан, ошол керектүү эмес жерлерге көпүрөлөрдү куруп, керектүү эмес жерлерге магазиндерди куруп жана ошол бийликти укпастан, мыйзам сактабагандардан ушул нерсеге келип такалдыңар. Эми мындан ары баары мыйзам чегинде болот. Мыйзамсыз курулуштар, мыйзамсыз көпүрөлөр, мыйзамсыз эс алуу жайлар ушу Ак Бууранын тегерегинин баардыгы алынат, баардыгы алынат. Мына базар, азыркы туруп аткан базардын, бул базар дагы толук көчүрүлөт. Базар бул жерде болбойт. Так, базарды башка жака көчүрөбүз. Себеби бул нерсе дагы кайталанышы мүмкүн, дагы кайталанышы мүмкүн. Эч ким азыр бул жерде сизге гарантия бере албайт. Эртең болобу, бир айдан кийин болобу, эмдики жылы болобу, дагы ушундай болушу мүмкүн. Ошондуктан базарды биз коопсуз жерге көчүрөбүз. Жергиликтүү бийлик органдар менен бирге жаңы базардын ордуна местолорду аласыңар. Ошол жакта коопсуз жерде жакшы өзүңөрдүн ошол соодаңарды жүргүзөсүңөр.